Мен конституция боюнча айткым келет. Бул конституцияда мен түшүнгөндөн дин мамлекеттен ажыраган да, бирок мусулмандар эмес. Ооба. Бийликке барып аткандар айры диндин жыты да жок. Мусулмандар барып атат. Бирок түшүндүргөндө саясатчылар мусулмандарды назарга кармайт да, дин мамлекеттен бөлүнгөн, а мусулмандар бийликке келип атат. Мына бийликке мусулмандар келбеш керек. Эмнеге келбеш керек? Эмне только атеисттер келиш керек. Же мисалы үчүн мен бийликке барсам, мен исламдан баш тартып барышым керекпи? Светскость деген ушул. Капыр болуп барышым керекпи деген нерсе турат да, жок. Светскость дегенде мен ушундай түшүнөм. Мамлекет теократиялык эмес. Мамлекет системасы демократиялык. Ага мусулман барабы, иудей барабы, христиан барабы, ал жеке ар бир адамдын тутунган дини. Ошон үчүн Кыргызстанда 100% бийлик өкүлдөрү мусулман болушу мүмкүн. 100% намаз окушу мүмкүн, бирок система демократиялык бойдон кала бериши да мүмкүн. Туурабы? Эгер эл келип туруп бир күн, силерден рахмат, урматтуу демократтар, атеисттер. Кел, биз мына балдардын саясий күчүн бийликке алып келели деп жаңы конституция алсам эмне кыласың? Туурабы? Плебисцит чечти, эмне кыласың? Демократия деген ушундай, мен түшүнүшүмчө. Демократия исламга алып келүүчү бир механизм. Мен да ушундай деп калдым. Эгерде демократияны Кыргызстан туура түшүнсө, баягы мечиттеги 7-8 бул исламдын бөлүгү эмес, ошо 7-8 тайпа исламды 7-8че түшүнүп алган да. Исламды жана пилди көрүп кел десе, 5өө барып 5 жагын көрүп келет да пилди. 7-8 түрө түшүнүп алган. Эмнеге? Себеби мамлекетте ислам маселесинде эчтеке түшүнбөгөндөр отурат. Вот мен үчүн эң чоң проблема ошондо да, бийлик өзүнүн эли тутунган динди билбейт. Дини эли жашап аткан динди билбейт. Ошондуктан бул динден коркот. Аны электоралдык деңгээлде гана колдонгон аракет кылат, ресурсун гана. Электоралдык ресурсун болгон. А бул миңден бир табияты. Калган жагына киргишүүдөн коркот. Себеби өзүнүн атеисттик көз карашынан мындай бир чыгып кетүү дискомфорту бар да. Анан эмне болду десе, изимдерди пайда кылат отуруп. Диндер маселесинде мен айтат элем, демократия, Равшан мырза айтып атат. Бүгүн демократия эмес деп атат. Демократия өзү келсе жакшы. Демократия өзү келсе жакшы деп атат. Бүгүн демократия эмес. Демек, демократия болсо дин менен болгон мамилени бүгүнкү псевдо демократияда кантип иш кылуу керек? Кантип иш кылуу керек? Бул бомба. Мындай алып демократияңардан кур каласыңар бүгүн. Чындап айтканда, мунусунан да кур каласыңар. Мен мусулман саясатын түшүнгөн аракет кылып аткан адам катары айтам. Мага да демократия керек бүгүн. Мен демократия аркылуу бийлик исламгерлерине ишенем. Ошон үчүн аны да көрөлү, чыныгы демократияны. Кыргыздарга чыныгы демократия кандай келет экен өзү. Европада 600-700 жылдык маданияттан улам келди. А Кыргызстанга кандай келет экен? Мага бир чети кызык, бир чети келсин демократия деп атат. Аны да көрөлү. Анан элдер эмне кылат экен? Анан элдер исламдан башканы тандабай калат. Бул турган нерсе. Анда демократтыктар эмне кылат ал кезде? Же элди атат, же кайрадан режимге өтөт.